14-17 сентябрь күндөрү тажик агрессорлорунун куралдуу кол салуусунда Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Капчыгай жана Достук айылдары дээрлик тонолуп, өрттөлүп жок болгон. Президенттин жарлыгына ылайык ушул эки айыл атайын долбоор менен жаңыдан түптөлмөкчү болуп жатат. Мына мен турган үй өткөн жылдын апрелинде дагы ушул Тажикстандын агрессорлор тарабынан өрттөлүп, бирок ордуна атайын жеңил типтеги сип панель менен үйлөр курулган болчу. Мунусунда дагы өрттөлүп, бүгүнкү күндө эч нерсеси калган эмес. Капчыгай айыл менен Достук айыл эки айылга беш жактан мамлекеттик долбоор институттун жетекчиси өзүнүн специалисттери менен келип, эки жаңы ген план түзүлгөн. Азыр биз ушул ген планды баягы өзүңүз билгендей жол, анан арычный система, балдар баса тургандай пешеход жолдордо салынат. Анан ушул эки айылды жаңы ген план боюнча, ген пландар баары бекитилди. Ошол жумуштарды жүргүзүп атабыз. Эл менен макулдашып, тыгыз бир чогуу иштеп атабыз. Капчыгай жана Достук айылдарын жаңыдан түптөө боюнча генералдык планы жергиликтүүлөргө тааныштырылып, курулуш иштери башталды дегени менен айрым тургундар нааразы экендиктерин билдиришүүдө. Айтымында алар менен эч ким макулдашпай туруп, жаңы курулуучу үй-жайлары туура эмес жерге чийилип калган. Биздин огороддор ата бабабыздан калган огороддор. Бул стандарт эмес. Өзү кичине гана көрүтпайсызбы, 6 сөттүк бирдемке. Муну ген план бирдемке кылса, кече үй батпайт өзү негизи. Муну көрө ордуна салса, салып берсин, болду да. Вообще проект эч ким тааныш эмес. Лично мен өзүмө жооп берем, мен тааныш эмесмин да. Мага мисалы мына жер сенин үйүң экен деп, мындай план деп эч ким айткан жок. Айта элек, азыркы убакытта эле. Капчыгай айылынын тургуну Доорунбек Мавлянов өз айылынын типтүү болуп өзгөрүшүн колдоорун айтат. Буга чейин көңүл бурулбаган айыл мамлекеттин камкордугуна алынып, заман талабындагы шарттардын түзүлүшү чоң мүмкүнчүлүк дейт. Жолубузду кара ири-бири. Мына эми столбаларыбыз кара бир чыйып кеткен, бир кирип кеткен. Ошонорго типтүү көчө кылып, ушундай кылып, жарыктандырып, арыктарыбыз да көмүлүп бүткөн азыр. Эми өзү каналдарыбызга суу келбейт. Ошонорго типтүү планчындай эме боюнча кылып берсе, ошону тилейт элекпиз да мамлекеттен. Рахмат, ушунча камкордугга канага. Бул бир жолу саналат да бул. Өмүр бою, Кудай кааласа өмүр бою боюнча чек араны каргоо өтүп кетебиз. Капчыгай айылынын эли. Түшүндүрөбүз элдерге. Район акими жергиликтүүлөр менен макулдашылганын айтып, айрым нааразы тараптарга мындан ары да түшүндүрүлөт дейт. Кандай болбосун түзүлгөн ген планга ылайык айылды куруу иштери жүрөт. Бул эми элчилик экен, бул түшүнбөгөндөргө биз дагы кайрадан түшүндүрүп жеткиребиз, маселенин баардыгын чечебиз. Достук айылы кайрадан генералдык план негизинде толугу менен кайрадан курулат. Социалдык объектилери, инфраструктурасы баардыгы калыбына келтирилет. Генералдык пландын негизинде 8 метрден 14-15 метрге чейинки жолдор болот. Ал жерде өзүнүн рельефине жараша, шартына жараша ушундай шартта курулат. Баткен облусунун калктуу конуштарында жайгашкан жаңы тургузулган жеке турак үйлөрдүн укук ырастоочу жана укук белгилөөчү документтери бир убакта курулуш иштерин аяктоо менен тиешелүү уйгарым укуктуу мамлекеттик органдар тарабынан менчик ээлерине акысыз берилет. Өлкө башчысы үйлөрдүн курулушун 2 ай аралыгында бүткөрүү тапшырмасын койгон. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.